аябай түшүп калды. Анан эски мынакей токтогулдагы фундаменттерин чыгып атат. Бул кинин үйү болду экен. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү азайып кеткендиктен суу астында калган үйлөрдүн пайдубалдары көрүнүп, салмагы 2 тоннадай эски техникалык тетиктер табылып казылып алынууда. Менеттер кайтсын эми жөн эле көлдүн жээги. Жергиликтүү тургундар суу тартылгандан кийин табылган табылгалардын баары жыйналып, өзүнчө музейге айлануусу керек дешүүдө. Буга чейин аталган суу сактагычта көл жээгине чыгып калган адам сөөктөрү чогултулуп жерге берилген болчу. Улам кече мурда күнү кече аба ырайын карап ошол гидрометтен бүгүн күн ачыкты бердик. Соңку убактарда өлкөнүн башкы суу кампасында суунун көлөмү кескин төмөндөп кеткени байкалууда. Ардагер энергетик Турдакун Сапарбаев бул көрүнүш өтө кооптуу экендигин айтып, тез арада абал жөнгө салынбаса келечекте электр энергиясына болгон тартыштык пайда болушу мүмкүн экендигин белгилейт. Айтымында токтогул суу сактагычындагы суунун максималдуу көлөмү 19,5 миллиард куб. 17 миллиард деңгел нормалдуу деп саналат. Андан ылдыйлаганда электр кубатынын подстанцияларына күч келип, жарык өчүп калышы ыктымал. Техниканын жетишкендиги азыркы замандын баардык каражаттары эсептегенге ылайыктуу да. Мисалы үчүн биздин метеорологтор эсептеп атпайбы? Бир ай мурункуну эсептеп атат, бир жылдыкты эсептеп атат. Мына мында жаан болот, мында шамал болот, мындай болот деп. Ошону энергетиктер эсептеш керек да. Эсептеп туруп ушул акыбалды билиш керек болчу дагы тетиске же болбосо жана башка гестерге энергияны токтогул кези ушул акыбалга келгенде мындай кылалы дегенди уже аныктап коюш керек болчу да. Аныктай албай атпайбы? Демек бу жерде кемчилик кимде? Кемчилик башкаруу системасында болуп атат да. Ал арада электр станциялары ачык акционердик коому суу сактагычка суунун агып келиши бир кыйла көйгөнүн билдирди. Азыркы тапта токтогул кесиндеги суунун көлөмү 8,632,000,000 куб метрди түзөт. Суунун агып келиши секундасына 351 куб метр болуп, агып чыккан суунун көлөмү 259 куб метрге жетүүдө. Бул 4 күн мурункуга салыштырмалуу 36,000,000 куб метрге көбүрөөк. Учурда ишкана суунун көлөмүн сактап калуу үчүн коңшу өлкөлөр менен келишим түзүп, Бишкек жээвинен электр энергиясын өндүрүүнү пландап жатыптыр. 2021-жылга план Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун электр энергиясын кубаттуулугун жана өндүрүп чыгарылган көлөмүн көбөйттүк. Ошондо бизге план 2,5 миллиард киловатт саат бир жылда өндүрүү каралып атат. Жана биз Казакстан Республикасы менен жана Өзбекстан Республикасы менен импорт эмес, взаимообмен боюнча келишимдер түзүлгөн. Ал боюнча азыр бизге электр энергиянын көлөмдөрүн план боюнча жеткирилип жатат. Кыргызстандын энергетикалык тармагында каатчылык биринчи жолу келип чыккан жок. Мындай көрүнүш 7-8 жылда кайталанып туруучу цикл. Кыргызстандын эмгек сиңерген энергетиги Райымбек Мамыров кырдаалдан чыгуу үчүн жаңы электр станцияларын куруу керек деп эсептейт. Ошондой эле элге электр энергиясын сарамжалдуу пайдаланууну да үйрөтүү зарыл. Ал жанагынтип агитация кылып азыраак пайдалангыла, тигиндей мындай деп айтыш керек, бирок ал көп эффект бербейт да. Бул жерде жасаш керек. Анан мисалы үчүн жыл сайын мүмкүнчүлүк пайда болуп баратат. Илгери Тажикстанда өзүнө электр энергия жетпей аткан болсо, азыр кээ бир убактарда аларда ашат. Мисалы үчүн могу апрель майда баягы суу. Биздики эң жакшы жерибиз токтогул кесинин жакшы жери, бизде көп суу чогулат, 19 миллиардга жакын. Азыр Тажикстанда канчалык чоң болгону менен алардын суу сактагычы кичинекей. Баягы суу сактагычы толгондон кийин эле суу аша баштайт ошондо. Алар уже баягы холостой сброс деп коет, бекер эле кетиришет. Ошол маалда аларда электр энергиянын баасы арзан болот. Ошол моменттерди пайдаланыш керек. Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү азайып кеткендиги тууралуу улуттук энергохолдингтин башчысы Бакыт Сыдыков февраль айында эле айтып баштаган. Ал эми өкмөт эч кандай чара көрбөсө, 2022-жылдын апрель айында суунун көлөмү 5,5 миллиардка төмөндөп кетүү коркунучу бар. Таза Гүлүм Илбекова, Нурболсун Тургуналиев, New TV.